Маданият мамлекеттин улуттун идеологиясы жана түпкү өзөгү. Элибиздин аң сезими маданияттын таасиринде калыптанганда гана коомубуз бакыт жана күчтүү болот. Андыктан маданиятыбызды көтөрүп өнүктүрөлү деп мамлекет башчыбыз билектирүү белсенип киришти. Алгач маданият кызматкерлеринин муктаждыктарын жоюу керек. Аларды колдоп шарт түзүү үчүн бардык аракеттер көрүлөт. Айлык турак жай маселеси да бара-бара чечилет. Эмгек акы маселеси. Турак жай маселеси чечилбесе, авал өтө эле оор бойдон кала берет. Экономика жана финанс министрлигине маданият кызматкерлеринин эмгек акысын көтөрүү маселесинин жолдорун тез арада табууга тапшырма берем. Өлкөнү экономикалык кризис менен руханий кризистен бирдей алып чыгуу керек. Абалдын оор болгонуна карабай маданиятты жандантуу үчүн жан үрөйбүз. Театр, оюн зоок мекемелерин оңдоп түзөө иштери улантылат. Залкарлардын улуу таланттардын баары айыл жеринен чыккан. Ааламга жол айылдан башталгандыктан элет маданиятын көтөрүп, көрөңгөлүү улуттук маданиятты сактоо зарыл. Материалдык мүдөөдөн руханий мүдөөнү бийик коёлу дейт маданият өкүлдөрү. Материалдык мүдөөсү руханий мүдөөсүн басып тебелеген кезде мына азыр ошол процесс жүрүп атат да бизде. Ал эл өзүнүн улуттук дөөлөттөрүн жоготуп баштайт. Ошон үчүн азыр президент көтөргөн демилгенин түпкүлүгүн туура түшүнүш керек да, колдон буттан алып, андан ары алып кетиш керек да. Бул эми жалгыз маданият министрлигинин иши эмес. Бул жалпы мамлекеттин иши. Маданият болбосо кандай өсө болот? Түшүнүгү болбосо, көз карашы, ички дүйнөсү таза болбосо, бири бири менен ынтымакта жашабаса кандай болот? Ошон үчүн мен ойлойм, ушул негизи элдин ортосунда достук болуп, биримдик болуп, түшүнүк болуп ар бир союздун республикада мурун бүт союздун баарын, союздун республиканын баарын барып маданият күндөрүн өткөрүп келчүбүз. Бүт 15 республикага. Ушул күндөрү деле спорт жагы деле ушул маданият искусствонун адамдары өздөрүнүн колунан келген нерсени жасап атат. Эми ошентсе дагы колдоого алышыбыз керек деп түшүнөм. Маданият үйлөрүн элди тарбиялаган ыйык имаратка айландыруу, тармакты заманбап жаңы технологиялар менен үзүрлүү иштетип, жаңыча музейлер менен толуктоо зарылдыгы бар. Ошондой эле көмүскөдө жүрүп көрүнүктүү иш кылган китепкана, музей кызматкерлеринин да эмгеги эч унутта калбайт. Эл бүгүнкү күндө чыгаан акын жазуучулардын, композиторлордун жаңы чыгармаларына муктаж. Жаралган мыкты эмгектерди жайылтууга мамлекет жардам берет. Адабиятыбызга ак кызматын арнаган урматтуу акын жазуучулар, драматургтар жана оюнчу композиторлор, сүрөтчү скульпторлор элибиздин жан дүйнөсүн байыткан заманбап жаңы чыгармаларды жаратыңыздар. Ошондой эле манасчылык улуу өнөрдү аздектөөгө жана кылымдарды карыткан тарыхый эстеликтерди сактап, урпактарга баалуу мурас катары өткөрүп берүүгө да олуттуу басым жасалат. Кыял Шаршеева, Азамат Жапаков, Алатоо 24.